Орус-Казак чекарасындагы жол кырсыгынан каза тапкан кыргызстандык жарандардын сөөгү атайын учакка жүктөлүп Ош аба майданына жергиликтүү убакыт боюнча саат 5:30 келип кондо. Мекендештердин табытын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, президенттин Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарындагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү баштаган расмий бийликтин өкүлдөрү тосуп алды. Каза болгон 14 адамдын 5-ү Баткен, 5-ү Ош, дагы 4 жаран Жалал-Абад облусунун тургундары. Төрөбаев аба майданында кырсыктан каза болгон жарандардын жакындары менен жолугуп, мамлекет башчысынын саламын, көңүл айтуусун жеткирди. 3 облуска тең бөлүнүп атат. Баткен облусуна 5 каза болгон жаран кетип атат. Жалал-Абад облусуна 4 жаран кетип атат каза болгон. Жана Ош облусуна 5 тез жардам бөлүп атабыз. Ушулар бүгүн жеткирилет. Андан сырткары президенттин фондунан өтүп кеткен биздин жарандардын үйбүлөрүнө 300 000 сомдон бөлүнүп атат. 300 000 сомдон бөлүнүп атат. Андан сырткары азы жер жерлерде губернаторлор, акимдер чогуу барып, ошо жерде кандай жардам керек болсо, ошо үйбүлөргө жардам берилет. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары кырсыктын келип чыгуу себебинин алдын ала маалыматы боюнча да айтты. Айбек Жанышбекович начальник управления администрации президента барып келди. Жана министр, өзгөчө кырдаалдардын министри барып келди. Бул бергеш алдын алуу маалыматтар боюнча булар биздин жарандарыбыз бусикте турганда, ушу бусикте туруп аткан жерде артынан сүзгөн оор жүк машинанын водители алдын алуу маалымат боюнча ал ушул телефон аркылуу дары деп сураган экен. Телефон аркылуу дары сураган экен, бирок азыр экспертиза айтып атыптыр. Бул алдын алуу, бул менин маалымат эмес, алдын алуу айтып атыптыр. Ошол авария болуп аткан учурда ал уже мерт болгон экен да, уже жүрөгү кармап приступ болуп ал тирүү эмес болгон экен деген жыйынтыкка чыгып атышат алдын алуу. Эми азыр ал иликтөө болот, андан жыйынтыгына дагы айтылат официальный түрдө. Маркумдардын сөөктөрү тийиштүү мекемелердин өкүлдөрүнүн коштоосунда тез жардам унааларында жашаган айылдарына жеткирилди. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары каза тапкан жарандардын жакындарына материалдык жардамдарын жеткирди. Президенттин фондунан ар бир үйбүлөгө ушул жакын өтүп кеткен үйбүлөргө 300 000 сом берди президент фондунан. Президент атынан эми айла жок, эми Куран окуп берип, ушуну Куран окуп койсоңор айла жооп келе эмне лазым? Куран окуп эми жаш жигит экен, көптү көрсө болот эле. Ошол биз деле кайгырып атабыз. Кырсыктан денелерине ар кандай жабыр тарткан дагы 3 мекендешибиз бар. Алар Орусиянын ооруканаларынын биринде дарыланууда. Бул жарандарга да мамлекет тарабынан 300 000 сомдон материалдык жардам берилет. Каражат президенттик фонддон бөлүнгөн. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош.